Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Төлөбайдан 4 гектар үлүш жер сатыкка коюлду. БСРдин жанында, чоң каналдын астында, сууга кенен. Үлүш жер издеп жүргөндөр, айдоо жер издеп жүргөндөр, видеону көрүп туруңуздар, мен сиздерге кененирээк маалыматтарды берейин. 4 гектардан бир аз ашыгыраак экен, документи боюнча бир эле адамга жазылган экен. Документтерин купли продажа кылыш жеңил дейт да. Ориентир боюнча 40 Лет жак менен келесиздер. 40 Леттин жолу дагы жакшы, дыңгыр жол. БСРге чейин келесиздер. БСРден кирип келгенде эле, БСРдин астында эле, БСРден келип эле оң тарапка жол менен келсеңиздер, ушул теректерди көрө аласыздар. Ушул теректердин эле жанына, мынакей, наркы каналдан да суу ичет экен, ошондой эле БСРден да суу ичет экен. Сууга кенен, тегиз жер, таштак, андай аң доң жерлери жок. Стан Кырман жак менен да келсе болот, 40 Лет жак менен дагы келсе болот, эки жактан тең жол бар. Баасы гектары 700 миңден дейт. Өзүңүздөр дагы соодалашып көрөсүздөр, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Негизи эле бул жерлер, туугандар, өзүн актай турган жерлер. Эл эмгегин жер жебейт дегендей, бул жерди алып койсоңуздар, иштетсеңиздер, бул өзүн бат эле актап кое турган жерлер. Трасса жолу дагы машина менен келгенге, 40 Лет жагы менен келсе дагы, жолу тегиз, жакшы жерде. Андан да жакшы жери, караңыздар, сууга жакын болуп атат да. Эл башы болгончо, суу башы бол дейт. Суунун башындагы жерди иштетиш чынында эле дыйкан үчүн аябай эле ыңгайлуу. Айыл группаларына да таштап коюңуздар, видео лайк басып коюңуздар.